Соң көл. Соң көл деңиз деңгээлинен 3000 метрден ашык бийиктикте жайгашкан, Нарын дубанынын аймагынан орун алган кыргыздын ажайып көлдөрүнүн бири. Узундугу 29, туурасы 17 чакырым, жалпы 292 чарчы чакырым, тереңдиги 22 метрге чейин жетет. Соң көлгө 20дан ашуун агын суулар куят жана андан суу агып да чыгат. Демек, суусу таза, ичкенге жарактуу, тузсуз, кышкысын тоңот. Соң көлгө Нарын областынын Кочкор, Нарын, Ак Тала, Жумгал райондору жайлайт. Кочкор тараптан Калмак ашуу, Нарын тарабынан Кара Тал жапырык 32 мелиш менен кыйгап чыккандыктан 32 деп да коюшат. Ак Тала тарабынан Молдонун бели, бул кыска, бирок өтө тик. Жумгал тарабынан Кара Кече ашуулары аркылуу ашып түшүшөт. Жаратылышынын кооздугу, абасынын тазалыгы, кымыз сүтүнүн жагымдуулугу, тейлөө маданиятынын мыктылыгы кыргыз жарандарын эле эмес, чет өлкөлүк туристтерди да өзүнө тартып, эс алуучулардын саны жылдан жылга арбып баратканын көрүүдөбүз. Жылда келген эс алуучу катары мен мындан ары Соң көл кереметин бөлүм бөлүм кылып берип турууну туура таптым.